Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулиллах. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, Кудайым буюрса, биз ошол 2 жылдан бери сүйлөй албаган бир туугандар менен иштешип атабыз. Биз ошо төртөөсүн үйлөнтүргөнбүз. Мурдакы биздин ошо көрсөтүүлөрдө кабар бергенбиз. Буюрса, биз бүгүн бешинчи ошо дудук бир тууганымды мен үйлөнтүп атабыз. Кудайым буюрса, бизде ошол Дастан деген жигит үйлөнүп атат. Бизде ошо бүгүн ошонун тоюн өткөрүп аткан кербезибиз. Бул жерде ошо бизде мечитте окуган апалар келди, ошо Дастандын туугандары келди, Айтуран келинибиздин туугандары келди. Бул жерде саак окуган мына жаш балдар бар. Кыскасы, бүгүн ушундай бизде бир той болуп жатат. Ошол тойго келген конокторду бир тартып дагы коебуз. Буюрса, мен мында тааныштырып коеюн. Мына биздин ушул жигитибиз, мына Дастан жигит, ушунун тою бүгүн, ушул үйлөнүп атат, Кудайым буюрса. Бул Айтурган деген келинибиз. Бул бир жума мурда үйлөнгөн, бир жума мурда никесин кыйып бергенбиз. Анан бүгүнкү берилип, ошонун тоюн биз өткөрүп атабыз, Кудайым буюрса. Анда азыр дагы сиздерге ошо эфирден көрөбүз. Бүгүн ошол биздин тагдыр экен, 15 күндүк семинарыбыз. Оштон келген дудук бир туугандарыбыздын семинары дагы болуп атат, жаш балдарыбыз дагы келген. Кыскасы, бүгүн ушундай бир салтанат болуп атат биздин мечитибизде. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Мынакей, ошо биздин тоюбузга бүгүн мына кичинекей бала балдарыбыз дагы, кыздарыбызды да чакырганбыз. Булар дагы ошо тойго келип отурат. Той жагып атабы? Алхамдулилля. Кудайым буюрса, силердин дагы тойлоруңарга катышайык келечекте, иншалла. Мээримдүү жана ырайымдуу Алланын ысымы менен баштаймын. Салават саламдарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө, сахабаларына, таабайиндерге жана тааба таабайиндерге болсун. Мактоолорубуз бир гана Аллах субханеке ва таалага болсун. Аллахка чексиз шүкүрлөр болсун. Алхамдулиллах. Аллах кадыр эле бизди каалаган түстөлдө жаратып койсо, бирок бизди пенде кылып жаратты, Мухаммад пайгамбарга үммөт кылып жаратты. Пайгамбарыбыз Аллах Тааланын айтканын бизге эскертип атат да: «Үйлөнгүлө, – дейт, – көбөйгүлө, – дейт, – кыяматта мен үммөтүмдүн көптүгү менен сыймыктанайын», – дейт. Аллахым, ушу баш кошкон эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору эки дүйнө бирге болсун. Бул дүйнөдө бирин бири жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, ушулардан жакшынакай болуп, булбулдай болуп сүйлөгөн, Куран жаттаган кабиздер, кабизалар жаралсын, тилеген максаттарына жетишсин, тилеген максаттарына жетишсин. Кыяматта пайгамбарыбыз сыймыктана турган. Наристелер жаралсын ушулардан. Ушул мечитибизге кызмат кылгандар баарыбызга белгилүү. Кызмат кылгандарынын сыйлыгын Аллахым үй бүлөлөрүндө бактылуу жашоо берип, тилеген максаттарына жетсин. Балдар, кыздары такыба болуп, 30 бара Куранды жаттап, амал кылып жашасын. Уютку жамаатыбыз, жалпы эле жамаатыбыз, ушул жерде окуп аткан баарын Аллахым өзүнүн мээрими, рахматы менен 30 бара Куранды жүрөгүбүзгө салсын. Амал кылып жашайлы, Алланын кыл дегенин кылайлы, тыйганынан тыйылайлы, пайгамбарыбыздын сүннөтүн бекем кармап жашайлы. Бүгүнкү той бактылуу той. Аллах Тааланын жердеги үйлөрүнөн бир үй болгон мечиттин ичинде өтүп атат той. Мечиттин ичинде Аллахым ушундай бир сонун кылып, уядай кылып салып берген окуу жайыбыздын ичинде өтүп атат. Жанагы шайтандан сактаган коргон, коргондун ичиндеги дагы коргон, ушундай бир сонун жерде той өтүп атат. Бактылуу экенсиңер, тилеген максатыңарга жеткиле. Аллахым, эли жерибиз тынч болсун, заманыбыз тынч болуп, мечитибиз абалдан акырга элге кызмат кыла берсин. Имамыбыз, устаз, өмүр жолдошу тилеген максатына жетсин, өмүрү берекелүү, өмүрүнүн аягына чейин ушул мечитте кызмат кылышсын. Биздин каалообуз дагы, тилегибиз дагы ошол. Себеби ушул инсандар себеп болуп, ушул жер ачылып, аял заты дагы кеңири кирип, экинчи үйүбүз болгондой окуу жайга келебиз. Бир апта келбей калсак, ой, мен жарым ай барбай калдым деп, ушундай бир жүрөгүбүздө сагыныч, кусалык пайда болот. Ушул жердин кадыр сыйын билели. Кыяматта ушул таразабызды ооруп баса турган жерлер болсун. Ушул жерлерде жакшылыктар боло берсин. Аллах Тааланын, биринчи Аллахтын каалоосу, анан дубалар себеп болуп, ушундай бир мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар ушул жерден өз ордун, өз даражасын табышып атат, иншаллах. Ушуларга себепчи болгон дагы устазыбыз, устазабыз тилеген максаттарына жетишсин. Өмүрлөрүнө, ырыскыларына Алла береке берсин. Аллахым бүтүндөй жер шарын тынч кылсын. Палестина элине тынчтык берсин, Палестинага тынчтык берсин, Газа элине тынчтык берсин. Кыргызстаныбыз абалдан акырга тынч болуп, ар бир үй бүлө жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, илим алып, илим таркатып, эли жерибизде жакшылыктар боло берсин. Мечитибизде, мечитибиздин ичинде, окуу жайыбызда жакшылыктар болсун. Жамаатыбыз көбөйсүн, эч качан азайбай эле көбөйсүн. Кармашкан колуңар эки дүйнө бирге болсун, бактылуу болгула. Сизге кызыңыз кулдук болсун, машаллах. Сизди сыйлай турган, ызат урмат кылган, сизди сыйлоо менен өзүнүн дагы даражасы көтөрүлө турган келиниңиз кыздай болсун. Тилеген максатыңыздарга жетиңиздер. Аллахым, ушуларга бактылуулук каалайбыз. Ушул жерде кол жайып тургандардын баардыгына бактылуу жашоону. Бактылуулук эмнеде дегенде, Куранда, намазда, салих амалдарды аткарууда, арамдан качып, адалдык арманууда. Ошондой жашоону Аллахым бизге насип этсин. Дагы ушундай жамаат окууда, тойлордо, жакшылыктарда, ушундай бир мааракелерде ушул мечитибизде дайыма жолугушуп турушту Алла насип этсин. Омин, омин, омин. Аллахым кабыл кылсын. Жазаллаху анна Мухаммадан саллаллаху алейхи вассалам. Амин. Мусулман бир туугандарыбыз, ушул мечиттин башчысы, ушул жасаган сооп иштериңер баарыңарга кабыл болсун. Ушул эки жаш бактылуу болсун. Апасын сыйлаган, туугандарын сыйлаган бактылуу жаштардан болгула. Ушул жасаган соопчулук ушул бүт ушул жерде отургандардын баардыгына кабыл болсун. Сизге да чоң рахмат, ушундай чоң иштерди жасап атасыз. Дайыма бала чакаңыз менен аман болуңуз. Дүйнөдө кандай жакшы нерселер болсо, ошолордун баардыгы бизде болсун, элибизде, жерибизде болсун. Элибиз тынч болсун, өлкөбүз өнүксүн. Ошонун ичинде мына бала чака баардыгы аман эсен болушуп, ушу бири бирине кайрымдуу, боорукер, ыймандуу, жакшы жаштардан болсун. Сизге дагы бир чоң ыраазычылыгымды айтам. Рахмат ушундай чоң иш жасаганыңыз үчүн. Мына бул жерде адамдар ушунчалык боорукер, ыймандуу, бири бирине кайрымдуу, жакшы, көздөрүнөн нур жанып турган адамдар отурушат. Ошон үчүн ушул жерде отурган баардык балдарга, жаштарга, кары адамдардын баардыгына ушул ыйман берсин, нысап берсин. Бала чакаларынын баардыгы ушундай жакшы күндөрдү бири бирине кайрымдуу, боорукер болуп, ынтымак жашасын. Элибиз тынч болсун, өлкөбүз өнүксүн. Ошонун катарында мына эки балабыз бактылуу болгула, өзүңөрдөн агарып көгөргүлө. Бала чакалуу болуп, ушу тууган уругуңар менен, мына силерди сыйлап аткан устазыңар менен дайыма кол кармашып, өмүрүңөр өткүчөктү ушуларды ыззаттап, сыйлап жүргүлө, балдарым. Чоң рахмат баарыңыздарга. Рахмат, айтканыңыз келсин, апа.